Вопрос, в связи с чем вами было выделена поправка Нет. на Сперва, реконструкцию может, ипподрома, тогда как бюджет сам испытывал дефицит 20 миллиардов? Ну, 1,5 миллиарда долларов, это, по-моему, чересчур вы сказали. Сомов. 1,5 миллиарда долларов, это нереальные, конечно, огромные деньги. Но я хотел бы заметить, что, конечно, эти деньги были выделены правительством страны. Я тогда работал в аппарате президента, но я считаю, что было сделано все правильно, и я считаю, что еще необходимо, нужно посмотреть источники финансирования, потому что, насколько я помню, львиная доля этих средств Алмазбек Шаршенович привез в качестве гранта в Кыргызстан. И на самом деле нашей стране, Кыргызстану, в котором сегодня бурным темпом идет развитие коневодства, национальные виды спорта пропагандируются в Кыргызстане, и очень мощно раскрутились Всемирные игры кочевников, и нужна была очень мощная площадка для того, чтобы хорошо презентовать нашу страну. Ипподром – это очень необходимая инфраструктура для нашей страны. Я считаю, это очень важно. И этот ипподром соответствует всем мировым стандартам. Я считаю, что в перспективе Кыргызстан мог бы стать площадкой для проведения аналогичных таких крупных мероприятий, которые будут известны во всем мире. Задача-то была такая вообще. Сапар Жумакадырович, Я бүгүн думаю, ее надо осуществить до конца. Бүгүнкү сурак берүү боюнча эмнелерди кошумчалай аласыз? Мен эми бул процедурада суракка чакырганда келиш керек, сурап аткан суроолорго, коюп аткан суроолорго жооп бериш керек. Ошондуктан мен ошо Кыргызстандын жараны катары, ошо экс премьер катары, экс зав отделом аппарата президента катары коюлуп аткан ошол суроолорго жоопту беришим керек. Камакка алуу коркунучу жокпу? Андай коркунуч жок менде, себеби Жалпысынан. Камакка алыш үчүн основание керек да. Мындай баягы адам бир нерселерди, мыйзамды бузганга барганда же башка бир туура эмес, ыплас нерселерге барганда камакка алыныш керек. Мен тазамын, 100% тазамын. ТЭЦтин долбоорун ишке ашырууда ушул баанын жогору көрсөтүп калышына жоопкерчилигим бар деп эсептейсизби? Жок, буга жоопкерчилигим албетте жок, себеби менин задачам ошол убакытта эң негизги биз инвестиция тартышыбыз керек болчу Кыргызстанга, ошо Кыргызстанга мындай арзан акча тартышыбыз керек болчу ошол инвестицияны жасаганга. Анан калганын баягы 1 мегаватт электроэнергия же 1 гигакалорий жылуулук баасы канча, эл аралык стандарттарга дал келеби, дал келбейби деген маселени сөзсүз түрдө муну ошо тергөө жүргүзүп, бир чындыкка чыгыш керек. Бирок мен дагы бир жолу айтып кетет элем, ошо биздин өкмөткө, ошо биздин тиешелүү адистерге, эл аралык мындай адистер буга киришмейинче, баягы эл аралык аудит өтмөйүнчө биз чындыкка чыга албайбыз го деп мен ойлоп атам да. Тарых музейи боюнча да сизге дооматтар айтылып жатат, куратор болгон, анан абдан кымбат алынган. Сиздер билесиздерби, тарых музейи боюнча мына баарыңар мен менен ошо макул болот окшойсуңар. Ар бир мамлекетте, өзүн сыйлаган мамлекетте заңгыраган тарых музейи бар да. Мына Казакстанды алалы, башка мамлекеттерди алалы. Себеби Кыргызстанды, мына Кыргызстандын тарыхы кандай, Кыргызстандын келечеги кандай деп билебиз десек же ошол биздин Кыргызстанга келген коноктор ошону ынанып көрөбүз десе, анда тарых музейге келет. Анан сиздер билесиздер да, мурун тарых музейге келгенде ошо Ленин атабыздан башка эчтеке деле жок болчу ал жерде. Эми мына тарых музейге киргенде кадимкидей сен суктанасың да, мына Кыргызстан бар экен, Кыргызстандын тарыхы ушундай абдан бай экен деген эмеге келесиң. Анан эми бул албетте биздин инициативабыз болчу. Алмаз Шаршенович сөзсүз президент болуп турганда бул максатты биздин алдыбызга койгон: тарых музейди бүтүрүшүбүз керек. Тарых музей Кыргызстандын мындай чыныгы мындай сыймыктана турган жер болуш керек деп. Мына чет мамлекеттен келген коноктор каяка барат? Бишкекке келгенде бара турган жер деле жок да, кафелерден башка. Ошон үчүн мына сөзсүз түрдө ошо тарыхын билиш керек деп туруп тарых музейге барат. Эми мына мектепте окуп аткан адамдар, балдар жана башка ошо Кыргызстанга келген биздин коноктор сөзсүз түрдө тарых музейге барат. Анан айтып атат. Тиги же бул мынча турат, андай турбаш керек деп, сөзсүз түрдө эгерде бир шектер болсо, маселелер болсо, сөзсүз түрдө мунун баары изилденип чыгыш керек да. Изилденип, ошол туура бир баа берилиш керек дейм. Бирок мына биз жасаган иш, мен ойлойм, бул Кыргызстанга пайдасын алып келе турган иштин бири болду деп ойлойм. Мен сыймыктанам, тарых музейге дагы менин тиешем бар экенин, себеби мен Алмаз Шеничтин ошо поручениясы боюнча тиешелүү ошол процесстерди контролдоп турдум. Баягы биринчи түрк тарабы менен иштеп аттык, анан ал жерде ошо процесстер токтоп калгандыктан, биз өзүбүздүн ошол акча каражаттарыбызды издедик деп айтсам болот. Өкмөткө чоң рахмат, ошондо өкмөт дагы абдан жакшы жардам берди деп айтсам болот. Ошол менин жообум. Бул саясий негизде болуп атабы акыркы айтылгандын баары? Эми мен мындай да, баягыдай өзүмдүн баамды бердим, азыр деле ошондой баада турам. Бирок карап көрсөңүздөр, байкап көрсөңүздөр, мына бүгүн системалык түрдө соцсеттерде дагы, СМИде дагы баягы каралаган маселе кетип атат да. Мына мени, Алмаз Шаршеновичти тим эле жаман сөздөр менен айтып, бул эми системный иш болуп атат абдан. Мына кайсы жерге кирбейсиң, кандай эме кылбайсың, окуйсуң, ал жерде соцсеттерде тим эле жаман сөздөр менен жазып, булар ошо чыккынчылар, тигиндей мындай деп. Мына бүгүн дагы жазып атыптыр мага, ошо биздин пресс служба айтып атат: сизди Кыргызстандан качып кетиптир, Новосибирскийден кармашыптыр, ушундай болуптур, тигиндей болуптур деп. Мен эч качан Кыргызстаныман кетпейм, себеби мен өзүмдүн мамлекетимди абдан жакшы көрөм, өзүмдүн мамлекет үчүн мындай көп нерселерге барганга даярмын. Эч качан мен коррупцияга малынган эмесмин, абдан таза иштегем, ошондуктан мен эчтекеден коркпойм. Как вы думаете, вас будут привлекать, как думаете, к расследованию по историческому музею и по делу? Вы знаете, это вопрос нужно задать следственным органам. Я единственное могу что сказать, что мы в свое время, когда работали, сделали все возможное для того, чтобы у Кыргызстана были определенные точки роста. Вы же знаете, мы реализовали очень много проектов. Наша команда реализовала много проектов. Это и дорога, это и энергетическая безопасность, это и строительство инфраструктуры в Кыргызстане, привлечение российского «Газпрома» крупнейшего, строительство физкультурно-оздоровительных комплексов, возвращение в бюджет огромных сумм, которые, значит, недоимок, возвращение земельных участков и всего остального. Там очень много позитивных вещей. Или, например, реконструкция музея, чтобы наша нация, наш Кыргызстан гордился своей историей, чтобы гости, которые приезжают в Кыргызстан, знали, кто такие кыргызы и какое прошлое было в Кыргызстане. Поэтому я считаю, все, что мы сделали, это является гордостью страны. Я буду всегда этим гордиться. А сегодня я вижу, что в социальных сетях, в средствах массовой информации идет системная работа для того, чтобы очернить имя человека. Очернить имя человека. Но я считаю, что это не удастся сделать, потому что общественность всему будет свидетелем. Да, идет влияние на общественность, на сознание общественности. Но я думаю, это им не удастся сделать, потому что я верю в Бога, и я считаю, что если человек делал очень много позитивного для своей страны, то всегда восторжествует справедливость. А вот черный пиар кайсы тараптан жүрүп жатат деп ойлойсуз? Черный пиар эми билип атасыздар, все идет централизованно, мунун баары белгилүү болуп атат.